Мекендештерим, азыр могу тегеректи закатты көрсөтсөм, мына балдарыбыз, досторубузду көрсөт. Машалла, табаракалла. Урматтуу мекендештерим, азыр керемет өзгөчө погода болуп жаткан учуру. Ушул убакта жүрсөң, бассаң, көрсөтсөң, пайгамбарыбыздын сүннөтү жолдорду оңдоо. Мына жолдорду өтө кооз кылып оңдоп аткан учурубуз. Ушул учурда мына погоданы карасаңыздар, урматтуу мекендештерим, өзгөчө керемет, өзгөчө жерлердин бири. Ошондуктан ар дайым жолго бекем болойлу, жолдорду оңдойлу. Эгерде, урматтуу мекендештерим, эгерде жакшынакай жолдорубуз боло турган болсо, бул ар бир жол, ар бир тротуар биздин кан тамырларыбыз сыяктуу. Кан сонун жүрүш үчүн тамырларыбыз сонун болуш керек, жолдорубуз сонун болуш керек, биз сонун болобуз. Ошондуктан ар бир жер уже мына, мисалы, 100 доллар деген акча кетти, оңдоп койдук көчөбүздү. Өзүбүз эле мына майда досторубуз менен эле оңдоп койдук. Ошол, урматтуу мекендештерим, көчөңүздөрдү оңдоңуздар. Сиздин көчөңүздүн кандайлыгы сиз жүзүңүздү көрсөтөт, сиздин бетиңизди көрсөтөт. А паланчы жашайт экен, паланчы келип кетип атат, сиздин жүзүңүздү көрсөтөт. Ошондуктан, урматтуу мекендештерим, ар бир учурда, ар бир кезде, ар бир учурда эмне, тазалыкка бекем болойлу, тазалыкка бекем болойлу, урматтуу мекендештерим.